uzap baratkan cumada Kırgız tili memlekettik til makamını alganına 31 yıl doldu. Bundan 31 yıl murda 1989 yılının 23 sentyabrında ene tilibiz memlekettik til makamını alganından keyin Kırgız koomçuluğunda zor ümit tilekter bolgon ele. Al albette eme Kırgızstanda bar Kırgızça bolot. Tilibiz ösüp önögöt, örkündöyt degen ümit kıyaldar bolçu. Birok oşol ümit tilektердин көпчүлүгү дале кыял бойдон калып отурат. Акыркы 30 жылда кыргыз тилинин арышы, өнүгүүсү менен өксүгү тууралуу кабарчыбыз Исмат Ибрагимов кененирээк кеп салат. 1989 жыл 23 сентябр Кыргыз СССРнын Жогорку Советинин кезектеги отурму кыргыз тилинин тагдырын чечүүчү тарыхый жыйын. Сессияда кыргыз тилине мамлекеттик статус берүүнү көп улуттун өкүлдөрү колдоого алган, бирок ошол кездеги республиканын прокурору Иванцев Төө чачы тик туруп мыйзамга караманча каршы чыккан. В случае его утверждения в предложенной редакции статьи 8 народное хозяйство неизбежно потеряет некоторое количество специалистов. Продавцов, водителей такси, работников милиции, прокуроров, я и себя не забываю, и тому подобное. Часть из них, возможно, вообще уедет из республики. По сообщениям печати в соседнем Таджикистане отток населения уже начался. Иванцевтин эл жапырт көчүп адистер жоголот деген билдирүүсүн депутат Абсамат Масалиев негиздүү четке каккан. Думается, все основания есть у нас, с учетом обсуждений, предложений товарищей, всех коллективов республики принять сегодня закон. Другое дело. Товарищ Иванцов говорит, что этот закон увольняет людей, создает трудности там, прием на работу. Я думаю, это необоснованное заявление. В законах, статьях этого нету. Я думаю, товарищи, Центральный комитет Компартии Киргизии, Президиум Верховного Совета, правительство республики, весь актив этого не допустит, чтобы ущемление было. Тем более, чтобы русский народ пострадал от этого. Мы все сделаем, чтобы каждый русский товарищ работал спокойно, уверенно и изучал и свой язык, если он считает киргизов своим близким братом, товарищем, значит, наверное, он найдет возможность будет изучать этот язык. От этого только выиграет дело. Я думаю, что тут тоже надо подумать. Эне сүтү менен жаралган кыргыз тилине мамлекеттик статус берүү эл ойлогондой оңойго туран эмес. Анткени кыргызды бийлеп турган орус башчылары элди өз тилинде сүйлөтүүгө ынтызар эмес эле. Бийликтин басымына карабай, ошол кездеги эл өкүлдөрү эрктүүлүгүн көрсөтүп, эркиндиктин биринчи символун элге алып берген. Добуш берүүдө өзүңүздөрдүн акылыңыздар, оюңуздар кандай айтса, ошондой добуш берсеңиздер деп суранар элек. Бул кыргыз элинин бүгүнкү күндөгү муктаждыгы, бул кыргыз элинин мындан кийинки боло турган тагдыры. Кыргыз эсеринин мамлекеттик тили жөнүндөгү закондун долбоору добушка коюлду. Депутаттар аны бир добуштан кабылдашты. Элибиздин көптөн күткөн тилеги ишке ашты. Кыргыз тилине Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасынын мамлекеттик тилинин укугу закон жүзүндө бекитилди. Дал ушул тарыхый күнгө быйыл 31 жыл толду. Президент Сооронбай Жээнбеков кыргызстандыктарды мамлекеттик тил күнү менен куттуктады. Урматтуу мекендештерим, сиздерди бүгүнкү мамлекеттик тил күнү менен куттуктайм. Ата-бабадан калган улуу мурасыбыз, улутубузду улут кылып келе жаткан куралыбыз бул мамлекеттик тилибиз. Кыргыз тили мамлекеттик тил макамын алган 31 жыл ичинде татаал жана жемиштүү жолду басып өттү. Мамлекеттик тилибиз өз ара түшүнүүнүн, улуттук адабияттын гана эмес, мыйзам чыгаруунун жана мамлекеттик башкаруунун тилине айланды. Албетте, мүчүлүштүктөр да жок эмес. Саны рептештирүү доорунда эне тилибизди дагы өнүктүрүп, аны илимдин, жаңы технологиялардын тилине айлантуу милдети турат. Кыргыз тилин өлкөдөгү бардык улуттарга орток тил катары жашоо практикасына кеңири жана терең киргизүү келечек максатыбыз.
Til саясатынын негизги мамлекеттик тилде жалпы элибиздин биримдигин чыңдоонун маанилүү фактор катары ар тараптуу колдонуу менен аныкталат. Кадырлуу мекендештерим, дүйнөдө теңдеши жок манас эпосун жараткан кыргыз тилибиздин келечеги кең болсун. Жараткан Кудайым өзү колдоп, ар дайым элибизде аманчылык, жергебизде тынчтык болсун. Кыргыз тили мамлекеттик тил макамын алып, мамлекетте иш кагаздарын жана сот иштерин алып барууда. Жалпы билим берүүчү орто мектептерде, атайын орто жана жогорку окуу жайларында окутууну жүргүзүүдө бир өлкөдө милдеттүү колдонулуучу тил катары мыйзамдуу иштеп келатат. Адабий тилибиз калыптанды, орфографиябыз иштелип чыкты, массалык маалымат каражаттары боюнча көптөгөн газета, журналдарыбыз чыгып атат. Жогорку орто окуу жайларында билим берүү кыргыз тилинде жүрүп жатат. Көптөгөн иш-чаралар азырда жүрүп атат. Эми бул кыргыз тили белгилүү бир даражада жакшы ийгиликтерге жетишти деп толук айта алабыз да. Орус тилинин таасиринен арылуу жана кыргыз тилин көп улуттун тилине айлантуу үчүн тил боюнча мыйзамга да өзгөртүүлөр киргизилди. 2004 жылы кыргыз тили мамлекеттик, ал эми орус тили расмий тил деп жарыяланды. Бүгүнкү күнү болсо тилди өнүктүрүүгө багытталган улуттук программа иш алып барууда. Бүгүнкү күндө биздин тилибиз мамлекеттик милдеттин өтөөнүн, ийгиликтүү өтөөнүн кан жолунда баратат. Мына бүгүнкү күндө мамлекет тил маселеси боюнча көптөгөн долбоорлор ишке ашты. Өзгөчө 2014-20 жылдарга арналган улуттук программанын алкагында көп иштер өткөрүлдү. Ошол эле самариптештирүү өңүтүнөн алып карасак, Google котормо 16 жылы өндүрүшкө кирди. Бүгүнкү күндө анда 1,300,000 фраза бар. Бирок ал программа али бала бакчада башталыш класска бара элек, аны сиренмеде. Аны үчүн колдонуучулар ал программаны тынымсыз, үзгүлтүксүз колдонуп, андагы лексикалык корларды байытып, фразаларды байытып, аны телчиктиришибиз керек. Мамлекеттик тил комиссиясынын жетекчиси Назаркул Ишекеев интернет санарип тоору кирип келгенден бери окурмандын кеп казынасын байытуу, тилди кеңири жайылтуу үчүн электрондук китептерди көбөйтүү жана таратууга басым жасалып жатканын айтат. Мамлекет тилди багытында жарык көргөн илимий эмгектердин дээрлик бардыгы Үйдакынын слова сөздүгүнөн баштап түшүндүрмө сөздүккө чейин, Карасаевдин орфографиялык сөздүгүнө чейин, иш кагаздарына чейин бардыгынын электрондук варианттары мамлекеттик тил кеңеш сайтында турат. Мындан тышкары мамлекет тил комиссиясы тарабынан, Билим берүү министрлиги тарабынан, Улуттук Билим академиясы тарабынан, Маданият министрлиги тарабынан, башталыш кесиптик билим берүү департамент тарабынан кийинки 5 жылда көп көлөмдөгү китептер жарык көрдү. Ошолордун бардыгы 1500'ден ашык жарык көргөн ар түрдүү жанрдагы китептердин электрондук варианты тил комиссиясынын сайтында. Ошондой эле тил комиссиясы мамлекеттик кызматкерлердин эне тилин билүү деңгээлин аныктоо үчүн кыргыз тест долбоорун ишке ашырып келет. Тил сынагынан өтпөй калгандар мамлекеттик жумуштарга кабыл алынбайт. Бул жерде мамлекеттик тилди билүү боюнча атайын тест жүрүп жаткан кезде пандемияга байланыштуу азыр онлайн түрдө өткөрүлүп жатат. Негизи мамлекеттик кызматкерлер, жогорку кеңешке депутат болом дегендер кыргыз тилинин деңгээлин билүү боюнча 4 баскычта атайын тест тапшырышат. Азыр ошол процессти кирип, мен силерге көргөзүп берейин. Азыр бул жерде 10'дон ашык адам тест тапшырып атат кыргыз тилин билүү боюнча. Мен дагы өзүмдүн эне тилимди канчалык биле турган деңгээлимди бир текшерип коеюн. Анын үчүн адистен жардам сурашым керек. Мага түшүндүрүп берсеңиз, бул тест тапшыруу процесси кандай жүрөт? Бул жерден толук ар бир субтестти кандай тапшырат, ошол боюнча таанышып чыгышыңыз керек. Мисалы үчүн лексика, грамматиканы кандай өтүш керек. Окуу, угуу, сүйлөө жана жазуу 5 субтесттен кандай өтүш керек, кандай жол менен өтө аласыз, ошону ар бирин туура угуп
түшүнө алышыңыз керек. Эне тилден тест тапшыруу мен үчүн анчалык деле оор болгон жок. Бирок лексика, грамматика, окуу жана окуп түшүнүү баскычтарынан өтүү баарын эле жеңил эмес. Башка тилде түшүнүгө калыптангандар бир тоолу түйшүк тартчудай. Бул жерге тест тапшырууга келгендердин басымдуу бөлүгү мамлекеттик кызматка аттангандар жана муниципалдык кызматкерлер, ошондой эле парламент, өкмөттүн аппаратына ашкандар менен катар айыл башчылыкка аттангандар дагы бар. Бизде 2 октябрда Орок айыл өкмөтүнүн шайлоосу болот. Ошого караштуу ошо тил комиссиясына келип тесттен өтө атабыз. Негизде кыргыз тест системасында эң жөнөкөй, базалык, ортоңку, ортодон жогорку жана эң жогорку 5 деңгээл каралган. Мыйзам боюнча бардык мамлекеттик кызматкерлер кыргыз тилин жөнөкөй жана базалык деңгээлде милдеттүү түрдө билүүсү керек. Жалпысынан акыркы 6 жылда кыргыз тестти 50 миңге жакын мамлекеттик кызматкер тапшырган. Ал эми 2018 жылы 19 миңден ашык адам катышса, алардын 11 миңдей тесттен кулап калган. Эми ошол статистикага белгилей кетсек, 2018 жылы тестке 19319 адам катышкан. Булар мамлекеттик кызматкерлер. Ошол 19319 адамдын ичинен 41,8% тесттен өттү. Мындайча айтканда 8084 адам гана тесттен өттү. Бул ошол тесттин тактыгын көрсөтөт, эч кандай бурмалоо жоктугун көрсөтөт. Ошол реалдуу жагдайды чагылдырган тест болот. Мамлекеттик тил комиссиясынын маалыматына караганда, учурда техника менен тилди байланыштыруу жаатында да жумуштар жасалып жатат. Мындайча айтканда, жасалма интеллектке кадам ташталып, техниканы кыргыз тилинде сүйлөтүү үчүн атайын долбоор иштелип чыккан. Тилге берилген дагы бир маанилүү рол пайда болуп атат. Бул ошол жабдыктар менен байланышты тил аркылуу түзүү. Азыркыга чейин мына биздин аппараттарыбыз, жабдыктарыбыз менен командабызды ошол жабдыктар аркылуу, пульт аркылуу, же болбосо азыр тачскрин дейбиз, кол менен башкаруу болуп атат. Кандайдыр бир физикалык кол алыш менен ошол аппараттар менен байланыш түзүп атабыз. Кийинки слайдта болсо бул жакта көрсөтүп атабыз, бул жабдыктар менен биз тил аркылуу, үн аркылуу байланыш түзөбүз. Алар дагы акылдуу деңгээлге келип жатат, биздин тилди түшүнө турган деңгээлге келип жатат. Анан алардын дагы тилин биз түшүнө тургандай табигый тил дейбиз. Кийинки слайдта дагы ошол табигый тилди иштетүү боюнча программалык аппараттар негиз түзөт. Негизи эле кандай гана тил болбосун, өнүгүү деңгээлине карап баарлашуу адабий башкаруунун тили жана илимий болуп төрткө бөлүнөт. Адабий тил даражасына кыргыз тили жомок жана эпостордун доорунда эле жеткен. Ал эми башкаруу тили катары карай турган болсок, мамлекеттик иш кагаздар бүгүнкү күндө 80% кыргыз тилинде жүргүзүлөт. Албетте, бул 30 жылда эң ири сыймыктанчуу жетишкендик. Бирок эне тилибиздин илимий багытта өнүгүүсү бир топ эле артта калып баратат. Кыргызстан тарыхы боюнча илимий даражаны орусча курушат. Ошонун зарылчылыгы барбы? Кыргыздын тарыхын орусча иликтеп, орусча булактарды пайдаланса болот. Кыргыздын географиясы, укуктануу, кыргыз тили, кыргыз адабияты, тарых, гуманитардык илимдерде дээрлик биз илимий даражаларды, илимий иликтөөлөрдү, кандидаттык, докторлук диссертацияларды терең сүңгүп кирсек, ошондо кыргыздын тили нукура илимдин тилинин деңгээлине жетет. Бирок коңшу мамлекеттердин артта калдык. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстанга караганда мамлекеттик тилди кеңири жайылтуу боюнча биз бир эле артта калдык. Бул мамлекеттин чама чаркына жараша болсо керек. Филологтордун айтымында Кыргызстанда кыргыз тилин даңазалоого көп деле маани берилбей келет. Теле, радио жана интернет булактарында кыргыз тилине кызыгууну арттыруу, шыктандыруу багытындагы долбоорлор аз болгондуктан жаш муун көчө тилине ооп баратат. Азыр кимдин небереси, кичинекей баласы болсо билет, азыр алардын тили бешиктин ырын угуп чыкпай, сотканы көрүп чыгып калды да. Мультфильмдер эң кызыктуу, себеби бул тез жайылат экен да. Китепти сатып алышың керек, ал бул чөнтөк тассаң эле жаныңда да эң ыңгайлуу экен да. Ошол тилде сүйлөп калышты. Азыр ошондой тил пайда болуп келатат да, көчө тили пайда болуп келатат. Интернетте, социалдык тармактарда кыска, орой, бөлөк сөздү кошкон, кээде уят сөздү кошкон тил пайда болуп келатат. Бул ошол чоң сокку да.
Муну менен катар акыркы учурларда элдин тил боюнча сабаты да начарлап баратат. Айрыкча бул көрүнүш социалдык тармактардагы билдирүүлөр, жарыялардан даана байкалат. Интернет айдыңындагы тилдин бузулушу жаш муундун калыптануусуна терс таасирин тийгизбей койбойт. Бул негиз эле тил бул пикир алышуунун куралы да. Кандай гана болбосун. Мына ошол дүйнөлүк тилдердин арасында кыргыз тили биздин өзүбүздүн эне тилибиз. Ошол тазалыгы менен калганы, бул мага да, сага да, бүтүндөй коомго, кыргыз улутундагы ар бир адамга керек нерсе. Бирок эмнегедир ушул акыркы мезгилде интернетте айрыкча сөздөрдү кыскартуу же болбосо ошол бузуп сүйлөөнү жаңылык катары, бир жакшы нерсе катары көрүп, айрыкча эне тилде акцент менен сүйлөө ошондой эле баягы саясатта жүргөн адамдардын баягы келегей тилде сүйлөшү бул жаңылык айланбай эле күнүмдүк нерсеге айланып баратат. Мунун баары туура эмес. Себеби дегенде улам кийинки муун мурдагы муунду карап өсөт, чоңоет, коом ошо менен калыптанат. Телибиздин келегейлигин мына ушундай жагдайдын баарын Facebook тармагында күлүп баягы күнүмдүк талкууга байлап койгонубуз менен бул өтө чоң трагедия. Журналист Канышай Мамыркулова интернетте тилдин баркын түшүргөн көрүнүштөргө коомчулук кайдыгер болбошу керектигин, тил боюнча кандай гана жагымсыз көрүнүштөр болбосун, ага каршы чаралар көрүлбөсө, бул улуттук трагедияга алып келерин кошумчалайт. Буга ошол кыргыз интеллигенциясы дагы, өзүн элита сезген саясатчылар дагы, ошол эле кезде педагогтор дагы атүгүл эң негизгиси биздин кесиптештер, жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү буга тыкыр караш керек. Себеби жөнөкөй сүйлөнүп аткан сөздөн баштап ошол интернеттин тилине чейин өз ара коомдук пикир алышууда дагы, саясий чөйрөдө дагы, жөнөкөй көчөдө жүргөн эки жарандын пикир алышуусунда дагы булар аркылуу, китептин тили аркылуу биздин эне тилибиз өзгөрүүгө дуушар болуп жүрүп отурат. Эгерде биз бүгүн кайдыгер болсок, ошол интернеттеги чала тилдерге, телевидение, сайттарда сүйлөнгөн келегей тилдерге, башка тилден кирген сөздөргө аралашып калган тилге керек болсо, сырттан кирген сөздөрдү айта албай бузгандын баарын эгер биз бүгүн өткөрө берсек, эртең биз ашмалтай болуп калабыз. Ошондой эле акыркы учурларда окуу китептери жана көрнөк жарнактардагы каталар да тилдин ашмалтайын чыгарууда. Муну менен катар улуттук тилге болгон дагы бир олуттуу коркунуч бул миграция. Бүгүнкү күндө миллионго жакын кыргыздар сыртта оокатын кылып жүрөт. Ал мигранттын балдары Кыргызстанга кыргыз болуп кайтат дегенге эч ким кепилдик бере албайт. Ошол жерден тилин, дилин, динин сиңирген азаматка айланат. Жыйынтыгында кыргыз тилин билбеген жаңы буун жаралат. Бул да жүрөктөйгөн олуттуу маселе болуп турат. Миңдеген жаштар чет өлкөгө кетип атат. Оокатын кылсын, маселе жок. Бирок алардын балдары, алар жаран алып, анан алардын балдары ошол бөлөк өлкөдө туулуп өстү. Ошол ким деп эсептейт чоңойгондо өзүн? Ким деп эсептейт? Кыргыз болуп эсептелинеби? Макул кыргыз болуп эсептелет. А улуттун белгилери кайсы? Тили, маданияты, салты, аң сезими. Ал аймагы, экономикасы, анбардын башка маселелери. А бул аң сезимге байланышкан маселе. Өзүн өзү аңдоого байланышкан маселе бул. Түпкүлүктүү, анан фундаменталдуу адамдын жүрүм турумун, социалдык, саясий, экономикалык жүрүм турумун аныктоочу күчкө ээ фактор да. Филолог Алмаз Кулматов тилдин өнүгүүсүндө кандай гана маселе болбосун, ага коом өзү күнөөлүү деп эсептейт. Кайдыгерлик жана күнүмдүк мамиле кайсы тармакты болбосун артка тартаарын кошумчалайт. Мына ушул берүүнүн өзү 23 сентябрда гана эске алына турган нерседей кабыл алабыз да. Мына бүгүн силердин берүү бүтөт, эртеси күнү ошо силердин канал, башка канал, башка журналисттер муну эске албайт да. Мен бир аныктама берген, тилекке каршы бир да окумуштуу муну жокко чыгара элек, чыгарса ошого мен абдан ыраазы болот элем. Мен коомго аныктама бергем, кыргыз коомчулугуна. Флеш моб коом.
Албетте англис сөзүн алынган. Утурумдук чур эле тагылабыз, дүрүлдөп бирде менен талкуулай калыңбыз жетебиз. Анан ошол окуя бүткөндөн кийин башка окуя чыгат, ошол окуяга ооп кетебиз. И тереңдеп аныга позициябызды билдирбейбиз. Ошондуктан мына тилге болгон мамиле дагы флешмоб мамиле да. Тилчилер отчет үчүн эле кыйкырып коюу менен тилге болгон мамиле өзгөрүп калбастыгын, анын үчүн жумула жүрт жаула күйүп пышып, атуулдук сезим ойгонушу керектигин айтат. Казакстанга барып келдим мына. Аякта орусча сүйлөсөң, казакча жооп берип калышыптыр. Эмне үчүн? Бизде кыргызча сүйлөсөң орусча жооп беришет. Демек, бул бир эле токтом менен же бир эле мекеменин иш аракети менен ишке ашуу нерсе эмес. Бул тилибизге жалпы баарыбыз күйүп пышып, улут мындай тилибиз үчүн атуур болушубуз керек, жаран болушубуз керек. Тилибизди эң жогорку деңгээлге көтөрө турган бул эл болот. Негизи эле кандай гана тил болбосун, көпчүлүктүн тилине айлануусу үчүн ага алгач муктаждык жаралышы керек. Кыргыз тилинин беделин коомдо арттырууда да дал ушул муктаждык жетишпей турат. Эгер социалдык, саясий, соода-саттык, билим берүү деги койчу кайсы тармак болбосун, кыргыз тилин талап кылган эрежелер болсо, башкалар да үйрөнүүгө аракетин жумшамак. Ошондой эле теле, радио жана интернет айдыңында кыргыз тилдүү берүүлөрдү көбөйтүү, келечек муунга эне тилди сиңирүү күндүн талабы болуп турат. Исмат Ибрагимов, Кутман Маматазимов, Аптасиреп, 5-канал.